Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган 5 баш койду көрсөтүп беребиз. Мыналар аябай бооз, бооздугу жакындап калган. Сиздерге көрүнүп турат. Бирөөсү козулук кой, мына мынау кой козулук кой, мынау козусу эркек козу. Кыскасы, койлорду көрдүңүздөр. 2 тиш, 6 тиш, 8 тиш дегендейчи. Ну, кыскасы, тишини келип көрүш керек. Бирөө үчүн 6 тиш, бирөө үчүн жаңы 8 тиш болушу мүмкүн. Жашы эң чоңу мынау болсо керек, өңүнөн көрүнүп турат. Эми жашы чоң деген картаң кой эмес, бирок ушулардын ичинен жашы чоңураагы. Мисалы, аркы жактагы кой, мисалы, жаш кой экени көрүндү сиздерге, мисалы да. Эң жашы мынау кой, мисалы үчүн, мына. Ушуну 2 тиш же 4 тиш болуш керек. Кыскасы, ушуну алам десеңиздер, ушул жерге келип көрүп, тишини карап, анан соода кылыңыздар. Бойлору дагы мындай ортодон жогору экени көрүнүп турат. Куйруктары дагы разрез менен, акма куйрук эмес, жүндөрү дагы аябай жакшы, моюндары узун, бойлору кыска эмес, кулактары стандарт. Биринчи койдун козусу эркек, козусунун кулагы сонун, көрдүңүздөр. Бешөөсү бир сатылат. Кой алам дегендер болсо, калгандары жакшы кочкордон токтогон. Мисалы, мынау кечирээк бооз, мынау козусу менен мынау үчөөү аябай жакындап калган, мына курсактары чыгып, желиндерин көрсөткөнгө аракет кылам. Мисалы, мына экөөнү байкадыңыздар. Могу кой биринчи тууй турган кой, буюрса, могу желинин созу баштаган. Декабрларга тууса керек, ушулар. Кыскасы, эрте бооздар да ошо үчөөсү. Бирөөсү кысыр, козусу менен эркек мына. Козусун канча айлык деди? 1,5 2 ай болуп калды. 2 ай болуп калыптыр козусуна. Эркек козу экен, козусу да жакшы, ошо койдун козусу. Калгандары мына ушул койлор. Эгер сиздер кой алам десеңиздер, мынау чыгарылышты көрүңүздөр. Кыскасы, ушу беш кой, анан бир эркек козусу менен 250 000 сомго койду баасыны. Анан калганын өзүңүздөр соодалашасыздар. Мисалы, могу козусун бөлүп койсо болмок, ал өзүнчө калса, демек, баасы арзаныраак болмок. Бирок дагы бул 2 айда эмиш керек, аны козусу менен кошуп сатып аласыздар. Энеси мынау кой. 250 000 сомго ушул бешөөнү койду. Булардын дареги Чүй облусу, Аламүдүн району, Бишкек шаарынын ылдыйында, Озерныйдын жанында, Мурас Ордо деген конушта турат. Кой издегендер болсо, байланышып көрө бересиздер. Ээсине чалсаңыздар, WhatsApp'тан кандай кочкорлордон качкан видеолорун таштайт. Кыскасы, койлорду көрдүңүздөр. Тиш жаштары ар кандай жаштагы койлор. Мына тиштерин карап, өзүңүздөр соода кыла бересиздер. Эң жаңы жашы чоң кой мына ушул кой. Эң жашы жаш мынау кой мына. Мына. Кыскасы, сиздер көрдүңүздөр. Жаккан болсо, байланыша бериңиздер. Дарегин айттык, бааларын айттык. Ушу жашыны өздөрү келип көрсүн деп атат бул жактар. Мына. Өздөрү келип көрсө, конкретно болот дейт. Кийин сен төрт тиш дедиң эле, бул алты тиш экен дегендер болушу мүмкүн. Ошон үчүн келип көрүңүздөр. Бирок айттык, жашы ар түрлүү дедик. Жашы да бар, чоңу да бар.